Арыбаңыздар, ата журтубуздун ардактуу атуулдары, кутмандуу кушубак кечиңиздер менен, агайын туугандар, куда кудагыйлар, жоро жолдоштор! Жалпыңыздарды бүгүнкү чоң жакшылык, чоң салтанат, чоң саамалык, чоң тоюбузга кош келдиңиздер демекчибиз. Бүгүн чындыгында чоң маараке, себеби кыргыз журтубуздун эки жашы жаңыдан кол кармашып, жаңы чамгаракты көтөрүп, жаңы пайдубалды түптөп отурат. Анда эмесе, урматтуу үйлөнүү үлпөткө чогулган меймандар, убактыңыздардын тардыгына карабастан, бүгүнкү иш күнүнө карабастан келип, ушул жакшылыкты, ушул куттуу үй бүлө менен тең бөлүшүп отурганыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуздар. Анан тоюбузду баштап жатып, албетте, бүгүнкү жаштардын жанында достуктун башкы милдетин аркалап отурган биздин ардактуу күбөлөрүбүз дагы бар. Мүмкүн болсо, жакшы бир алкыштар менен, кол чабуулар менен бүгүнкү тойдун ардактуу күбөлөрүн тосуп алыңыздар. Рүстөм менен Чолпонай, кол чабуулар болсун! I feel good. I knew that I would not. I feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got you. Wow, I feel nice. Кол чабууларды укпайбыз го. Ар бир ойго жеткен периште өзүнүн кыялында ак боз ат минген ханзада жөнүндө эңсеп келет экен. Бүгүнкү күнүбүздүн, бүгүнкү жомогубуздун каарманы дал ошондой билимдүү, келбеттүү, ыймандуу, жанына мыкты жоро жолдошторду жыйнай билген, кудайым буйруса, келечекте кыргыз журтунун башына тура турган бүгүнкү күндүн каарманын өзгөчө бир кол чабуулар менен тосуп алыңыздар. Дилшат! Кол чабууларды укпай атабыз го. Дилшат, бүгүн сиздин болочок жубайыңыз өзгөчө сулуу, өзгөчө назик, анан чынын айтканда, өзгөчө толкунданып атат. Сиз дагы аны бүгүнкү сымал сезимдердин сересине чыгып турганын эч качан көрө элек болушуңуз керек деп билип турабыз, ишенип турабыз. Ал болсо бир түн бою уктабастан, кадамдын аркасынан кадам таштап, сизге, Дилшат, турмушундагы эң башкы инсанга келатканын элестетип уктаган жок көрүнөт. Азыр болсо анын кичинекей алаканы өзүнүн атасынын колун бекем кысып турган мезгили. Атасы болсо кызын эркелетип, көзүнө толтура жаш менен карап: «Кызым, сен сөзсүз түрдө бактылуу болосуң, себеби сен бул ааламдагы эң татыктуу инсанга жолугуп отурасың», — деп эркелетип турган мезгили. Меймандар, мүмкүн болсо, баардыгыбыз ордубуздан туруп, алкыштардын, кол чабуулардын, куттуктоолордун коштоосунда ушул үй бүлөнү, ушул тукумду бактылуу кыла турган айымды тосуп алууга чакырар элем. Жан дүйнөсүнө сезимдерди толтуруп, аруулукка толуп келаткан ааламдагы эң сулуу, эң бактылуу периштебиз Айзат, кол чабуулар болсун! Сүйүү кайык деңиз сүзгөн аралап, ал кайыкка эки адам бата алат. Эгер экөө чын дилинен сүзүшсө, деңиз эмес, бийикке уча алат. Мына бүгүн жалпыбыздын күбөлүгүбүздүн алдында ушул бактылуу жаштар узак бир сапарга аттанганы турат. Убакыттын учканын караңыздарчы, ушул жаркын күн, ушул көз ирмемдер көптө келчүдөй сезилер эле. Азыр болсо экөөнү карап туруп, бири бирисиз жашоо мүмкүн эместей сезилет. Бул көз ирмем дагы нике кайып тагдырыбызга жогору жактан жазылаарына дагы бир ирет ынандырат. Бакыттын мыйзамы махабат менен бекитилерине ишендирет. Никеңиздерди салтанаттуу түрдө каттоонун алдында жообуңуздар кандай болоорун билип турсам дагы, бирок кылымга арыткан нике салттарын сактап, менин экөөңүздөргө мааниси терең суроом бар. Меймандар, алып отуруңуздар, ичип отуруңуздар. Чоң өтүнүч, чоң сураныч, мүмкүн болсо, ар бир конок, ар бир мейман өзүнө тиешелүү орундарды ээлеп отуруп берип туруңуздар. Биз сөзсүз түрдө танапис беребиз. Чуркап жүргөн балдар, кыздарыңыздарды жаныңыздарга алып отуруңуздар. Ал эми Дилшат менен Айзат болсо, кудайым буюрса, келечекте кыргыз керегине жараган, кыргыз байрагын бийик көтөрө турган үй бүлөлөрдөн болот деген үмүтүбүз илгери. Ошол жакшы каалоо, тилекти утурлай, алдыңыздарга бүгүнкү тоюбуздун музыкалык программасын ачып отурган Сымбат би тобунун кыргыз улуттук бийи менен чакырууга уруксаат этиңиздер. Мен азыр Дилшат менен Айзаттын атын атаары менен үч жолу «Ура!» деп кыйкырабыз. Троекратный ура! Бир, эки, үч! Дилшат менен Айзат! Мына ушуну тойдук маанай деп билебиз. Азаматсыздар, көтөрүңүздөр бокалдарды. Меймандар, алып отуруңуздар, ичип отуруңуздар. Бүгүн сиздер эс алсын деп, жан дүйнөңүздөргө жан азык толтурсун деп, кыргыз маданиятынын небир көрүндүктүү өкүлдөрү келип, өзгөчө бир маанай тартуулаганы даяр турат. Анан ошол меймандарды алдыңыздарга ирети менен чакырууга уруксаат этиңиздер. Тоюбуздагы туңгуч коноктордун бири десем туура болот болуш керек. Мен бул инсанды, мен эле эмес, миллиондогон кыргыз жарандары бул инсандар кыргыз байрагын, желегин бийик көтөргөн, туусун туткан азаматтардан деп тааныйбыз, билебиз. Бүгүнкү тоюбуздун коногу Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, ак таңдай акын Аалы Туткучев. Кол чабуулар болсун, коноктор! Утуп алуу эң жөнөкөй, кымбаттуу коноктор. Азыр мен кыргыздын бир эски канына сиңген обондордун, ырлардын орусча котормосун айтайын. Анан ошол момундай кыргыз ыр болчу деп туура таап, бир сап ырдап жиберсеңер эле, бир белек сиздердики. Орусча котормосун айтам. Мына бир эски кыргыздын ыры бар жакшы: «Эх, как я скучаю по маминым лепешкам» деген. Бул кайсы чыгарма? Бирок кол көтөрөбүз. Мына биринчи бул жак кол көтөрүп атат, келиңиздер. Аха. Апам жапкан нан сагынып. Ырдайбыз деп сүйлөшпөдүк белек? Апам жапкан нанды сагынып, апам жапкан нанды сагынып. Кол чаап койбойлукпу, коноктор? Баракелде! Кеттик, кийинки. Аха, могул менин колумдагы телевизор. Эх, блондинка, блондинка, ты для меня как лекарство. О, төрдөгү эжеке, келиңиз, ырдайбыз. Ай, сары кыз, сары кыз, бары жокко дары. А, кол чаап турабызбы? Келиңиз, азаматсыз. Аха, мына жеңилирээги: «Гремит гроза, льет сильный дождь». О, так, байкем, келиңиз. Жамгыр төктү, күн гүрдөдүп, жамгыр төктү, ошол күнү келаттык биз жамгыр. Түгөлбай Казаков, «Жамгыр төктү». Азаматсыз. Аха, о, байкелерим, «Ветер, ветер, не порть мою прическу». Так, алып келиңиз. Шамал, шамал, бузба чачымды. Азаматсыз. Могул эми элдер көрө албайт окшойт сизди, кол чаппай атышат. «На пастбище жизнь протекает ыбыр дыбыр». О, эжекем, кана. Жайлоодо жамгыр төксө, ыбыр тыбыр, эгедерден башын ымыр чымыр. Баракелде, азаматсыз. Аха, кийинкиси: «Какого черта я встретила тебя» дейт. Барбы? Ай, могу столдун баары эле армандуу стол окшойт. Кана, эжеке. Айдан жүрүп. Баракелде, азаматсыз. Могулчу, молодежь, ну вы же знаете: «Нюхаю, нюхаю, никак не нанюхаюсь». Барбы? Кана, давайте, мына нюхать эткендер кол көтөрүп атат, давайте. Эй. Этим двоим даже нюхать не надо, они уже готовые. Так, мына приз сизге, жөн эле по блату жазып коюңуз мага. Так, ким билет, ким жооп берет? Кеттик. «Нюхаю, нюхаю, никак не нанюхаюсь» дейт. Байкем, келиңиз. Жыттап жыттап тойбоймун, анан жыттым. Бир ырдап жибербейсизби? Анан ырдайбыз. Кол чабуулар болсун. Эми дагы бир эки тапшырма берейин. Песня нового депутата. Ути-пути, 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 родная моя. Перешагнула ли ты порог Белого дома, дейт. Белый дом, мына. Барбы билгендер? Азыр, азыр. Кудаларга келейин, бияк деген. Ананайын, ананайын, аттадың бир ак үйдүн босогосун. Азаматсыз. Ну и жаштар деле тапкылачы. Ты меня кинула, ты меня кинула, ты меня кинула, а я остался дураком. О, давайте, келиңиз. Дагы, дагы алдадың, азаматсыз, кол чабуулар болсун. Эми, меймандар, кыргыз чынында эле ырлары менен мактанат экен, өнөрпоздору менен даңктанат экен. Нуркан Турсунбаев агабыздын эң бир белгилүү ырларынын бири «Ай баратат» чыгармасы. Ошол легендарлуу чыгарманы улуттук Токтогул Сатылганов атындагы филармониянын солисткасы, республикабыздын эмгек сиңирген артисткасы Замира Мавлянова аткарат. Кол чабуулар менен тосуп алыңыздар. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисткасы Замира Мавлянова. Дилшат, мен бүгүн ойлогом да, бүгүнкү тойдогу эң жакшы отурган коноктор силердин досторуңар болот го деп. Көрсө, мен жаңылган турбаймынбы? Мына могул жерде отурган коноктор тоюбуздун мыкты коноктору турбайбы? Өзгөчө тогузунчу, 10-, 11-стол, сөз жок, кудалар. Кана, баардыгыбыз, бир, эки, үч! Молодежь, слабо? Смотрю, не слабо. Кана, ушул байкелер, эжелерге жете алабызбы кол чабуулар боюнча? Бир, эки, үч! Растим еще деп коеюнчу мен, учитесь деп. Эми мунун баардыгы тамаша. Азыр баардыгыбыз жакшылап бир кол чаап берелик, себеби ушул жака байкем менен эжегемдин турмушта көз ачып көргөн жакшылыгы, ооз ачып өпкөн жакшылыгы, улуу кудаларды чакырууга уруксат этиңиздер. Ошол бүгүнкү той ээлеринин улуу кудалары, ырыс кудагы, инай кудача Айзада кудача. Айдана, вы же подруга или вы уже забыли? Эмне, кол чаппай атабыз биздин кудачабызга? Бүгүн атайын кудалар келет деп сизге мыкты белек даярдаганбыз, туура түшүнүңүз. Белек эми эмне берелик деп ойлодук. Бир телевизор берелик десек, телевизор бар, телефон бар. Анан кийин могул белекти камдап койдук, тосуп алыңыз. Максим аты. Кудалар, кол чабуулар каякта? Себеби Максимди эмне кылам деп ойлонуп атасыз го. Эми, Максим экөөңөр 10 минуттун ичинде бизге ча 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 деген бий даярдайсыңар, болгону эле болду. Дамир мырза, бир кадам алдыга. Дамир мырза, сиз көпкө чыкпай атканыңыздын себеби аябай даярданып аттыңыз окшойт. Вы, вероятнее всего, готовились к полету на Гавайи. Встречайте, вы летите вместе с Кристиной. Гавайи учасыңар, Кристина экөөңөр. Friday night, it's party time, feeling well and looking fine, viene Diego rumbeando, with the magic in his eyes, checking every girl inside. Дамир, досторуңар көрө албай атат, ошон үчүн кол чаппай атат. Эмнесин айтасыз? Ага, Чынара эжеке, ой, Дана Песнованы бир сонун бийледиңиз. Эми сизди Гавайга жөнөтпөсөк дагы, Мадридке жөнөтөлүк. Испанский танец — ваша стихия. Вот он, ваш тореро Денис. 10-стол. Чыңгыз, бир кадам алдыга. Чыңгыз мырза, сизге рок н ролл бийи туш болду. Инга келатат. I'm gonna tell Aunt Mary about Uncle John. He sings the blues, but he hasn't got fun. Мы будем ему говорить, что конкурс еще не начался? Айдана, эми сиздин кезегиңиз келди. Айдана, Тимур келатат сизге, сальса бийи. Эми, Рустам куда, сиз мени мактадыңыз, мен сизди мактаганга эми укугум бар да. Бүгүнкү тоюбуздун эң мыкты джентльменине кол чаап койбойсуздарбы? Мен сурадым да, а эмнеге Рустам куданы тандадыңар деп, той ээлери тандап бербедиби? Себеби, дейт, Рустам куда — это последний оставшийся романтик на этой планете, дейт. Поэтому специально для вас «Полина», танго. He only had himself to blame. If you'd have been there, if you'd have seen it, you would. Айзада кудачабыз менен Максим бийлейт ча ча ча. Тосуп алыңыздар, меймандар. Your senses and the heat inside when we Кол чаап, кол чаап турбайлыкпы? Let me in. Friday night, it's party time. Алтынчы стол. Viene Diego rumbeando with the magic in his eyes, tricking every girl inside, grooving like he does the mambo. And he's the man in la disco playing sexy, feeling hotter. He's the king bailando el ritmo ragatanga. And the DJ that he knows well on the spot, always around to waste the mix that Diego mezcla con la salsa. Y la baila, and he dances, y la canta. I said, hey, ha, hey, to the heavy, you know I'm a happy and the boogie and the boogie beat. I said, hey, ha, hey, heavy to the heavy, you know I'm a happy and the boogie and the boogie. I'm gonna tell Aunt Mary about Uncle John. He sings the blues, but he has a lot of fun, baby. Yeah, baby. Oh, baby. Having some fun night. Yeah. Well, Charlie Sally has a lot on the ball. Nobody cares if she's a long and tall, baby. Yeah, baby. Oh, baby. Having some fun night. Yeah. Well, I saw Uncle John with a long tall Sally. I saw Mary coming and it could be any baby. Бийлейт сальсаны Тимур менен кошо. Жаштар, укпай атабыз. Кол чаап, кол чаап колдоп турабыз. Cuba, que no baila la salsa. Cuba, que no baila la salsa. Cuba, que no baila la salsa. Кол чабуулар болот. Рустам кудага кол чабуулар болсун. Рустам куда, Полина кудача танго бийлейт. And now, the six merry murderesses of the Cook County Jail in their rendition of The Cell Block 10. Рустам куда, Бактыгүл кудагыйдын давление сы көтөрүлүп атыптыр дейт. Скорый чакыртыптыр. Баардыгы жеңүүчү. Кыздарга, балдарга, баардыгыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Зал ушунча тынч болуп калаарын мен да ойлоп турмун. Жакшылап кол чаап турат деп ойлошком, чын айтсам. Достор, коноктор, туугандар, жакшылап кол чаап коюңуздар. Себеби ар бир үйлөнүү үлпөтүнө даярдалчу өзгөчө бал ширин торттор болот экен. Бүгүнкү экөөңүздөрдүн үйлөнүү үлпөтүңүздөргө даярдалган торт, кудайым буюрса, бир өзгөчө. Жашооңуздар ушул таттуу нан сымал ширин болсун, таттуу болсун деген жакшы тилек, илгери үмүт менен ушул торттун алгачкы эки кесиндисин кесип коюңуздарды өтүнөм. Бүгүн баары башкача, мөл булактай таптаза. Ар биринин дилинен оргуп чыккан ак бата. Жакшылыкты ашырган, жамандыкты жашырган келин болсун ак жолтой, жоолук түшпөй башынан. Ак жолтой келинибизге, ак жолтой уулубузга, ушул жакшылыгыбызга чогулган ак жолтой меймандардын кол чабуулары арналсын. Ата бабам айтат бизди: «Балдарым, келечекке башты бийик кармагың». Кайда жүрсөм, сыймыктанып айтам мен кандай бакыт кыргыз болуп калганым. Кыргызды кыргыз кылган кыргыздын каадасы, салты, үрп адаты, дасторкону. Биздин дасторконубуздун көркү болгон атайын ушул жакшылыктын урматына союлган жылкынын устукандары алдында уча, аркасынан кылым карыткан беш бармак борбор калаабыздагы Версаль конок үйүнүн улан жигиттерин алып чыгуусунда тосуп алыңыздар. Карачы, жетини бир кыдыр деп жети кызыбыз тизилип турат. Кыздар, хотите, делайте, что хотите, любой прием разрешен. За счастье же надо бороться. Кыздар, силер ары туруп тургулачы, мен да токтойм, Үмүткалиева сотто салып кой турган. Кыргыздын кыздарынын бактысы үчүн, кийинки жергебиздеги жакшылыктар үчүн үчкө чейин баардыгыбыз хор менен чогуу эсептейликчи. Бир! Кол чабуулар болсун! Атыңыз? Чолпонай. Чолпонайга кол чабуулар болсун. Букет берип турасызбы? Кыздар, силерге сөзсүз деп баарыңар ушунусун берип коем. Силер баарыңар турмушка чыгып кет. Чолпонай сиздики. Чолпонай менен чогуу сүрөттөшүп. Үйүңөрдөн кут береке кетпесин, бактылуу болгула, оомин. Пенденин оозунда болсо, жаратканынын кулагында экен. Кымбаттуу меймандар, кудайым буюрса, бүгүн айтылган тилектер сөзсүз түрдө орундалып, ушул куттуу үй бүлөнүн нечен жакшылыктарынан жүз көрүшөбүз.